Саламатсыздар бардактуу замандаштар, кымбаттуу кыргызстандыктар, тез кабардын көрөрмандары, катталуучулары, амансыздарбы? Тез кабар каналы сиздерге дагы бир кезектеги Ош жергесинен тагыраагы Катта Талдык айыл өкмөтүнө караштуу Башбулак айылынан саатка коюлган үйдү чагылдырып бермекчи. Анда экранга көңүл буруп туруңуздар, мен сиздерге даректи түшүндүрө кетейин. Сиздер бул жагы Ош шаары Мадыдан өтүп Башбулакты көздөй келсеңиздер, Башбулак айылынын кире беришиндеги Башбулак соода дүкөнү, андан ары Катта Талдык айыл өкмөтүнө келесиздер. Тетиги сол капталга бир аз жүрүп, тетиги оңго бурулган экинчи көчөгө бурулуп, жогору 150 метр чыгып барсаңыздар, аталган сатыкка коюлган үйгө кирип барасыздар. Ал эми мындан ары алай тарапты көздөй 200 метр жүрүп, тетиги светофордун тагыраагы Примбердиев атындагы кыргыз орус мектебинин бет маңдайына барсаңыздар, саатка коюлган үйгө кирип барасыздар. Түз чыгып бара бересиздер. Туугандар, сиздер Башбулак соода дүкөнүнөн жогору жана айтылгандай 200 метр чыгып, жолдун оң капталындагы кыргыз орус Примбердиев атындагы мектепке келип, мына ушул эле мектепке бет маңдай саатка коюлган үйгө чыгып барсаңыздар дагын болот. Тетиги сиздер көрүп турган крышасы жаңы гана шоколад цветинде жабылган үй. Мына ушул туштан дагы планында жол түшөт. Ал эми капталынан тетиги Катта Талдык айыл өкмөт тарабынан дагы келсеңиздер болот. Кана жүрүңүздөрчү анда үйдү жакындан баалап байкап көрөлү. Туугандар, биз Катта Талдык айыл өкмөтүнөн оң капталга бир аз жүрүп чыгып, экинчи көчөгө бурулуп жогору чыгып, аталган саатка коюлган дагы бир жаңы гана крышасы жабылган мына ушул үйгө келдик. Ушул үй саатка коюлуп жатат. Үйдүн эси бизди ушул жерде күтүп жаткан. Азыр сиздерди кызыктырган суроолорго биз бир катары жооп ала кетели. Ассалому алейкум. Таксыр кандайсыз? Шүгүр, шүгүр. Тынчсызбы? Үйдү саатка коюп турсуз. Даяр болсоңуз анда баштасак. Айтыңызчы, үй жайгашкан жер участогу канча соток? 6 соток. 6 соток. Бул үйүңүздү өзгөчө проектте салып турсуз го, ар жака киргизип. Бул артында бир башка пландар менен калтырганыз го дейм. Пландар, магазин, гараж. А, магазин, гараж жана башка кылса болот. 6 сотик болгондо жериңиз ошондо 20га 30. Ооба. Кенендей го, бул жери же башка бир жерлер барбы бул жерде? Өзү жер 6 сотик немеде? Кызыл китептеси. Документальный 6 сотик. Ага. Анан мына жерде 2 сотик ошо костроо болсо болот да. А, бул жер кесилиш жер болгон үчүн көчөнүн кесилиш жери 2 сотик калып кеткен. А, сизге карайт ошондо. Ооба. А, жакшы. Уктуңуздар, бул жерде кызыл китебинде 6 сотик, ал эми бул жерде кесилиш жер болгондугу үчүн көчөлөрдүн кесилиши 2 сотик жер дагы ушул жерде экен. Сиздер каалагандай проектте өзүңүздөр иштетип колдонсоңуздар болот. Бул жагынан көчө түшүп кетет ошондо. Тети жака. Ал эми бул жагынан сиздер тээ жаңы конуштарга чыгып кетсеңиздер болот. Бул көчөдөн сиздер Катта Талдык айыл өкмөтүнөн жогору түз чыгып келесиздер. Центр жолдун боюнда дагы бир мына ушул сиздер көрүп турган бекем кыштан салынган үй саатка коюлуп жатат. Айтыңызчы эми таксыр, крышасыны жаңы эле жапкан окшойсуз. Крышасы бир 20 күн болуп калды. 20 күн. Зор кылып жаапсыз го. Караңыздар, крышаны мына мындай кылып заманбап, сапаттуу металлдар менен жаап, тетигинде карыз топторун коюп, суу түтүктөрүн коюп, өстүрмөсүн дагы өстүрүп коюптур агабыз. Чесме поясттары курулган, бекем кыштан бүт баары. Фундаментиңиздин бул жагы 1 метр, аркасы 2 метрге барып калат го дейм. Бийиктиги. Ооба. Жакшы. Сиздер бул жагы көрүп турганыңыздар бул Ош Алай трассасы, андан ары мектеп, андан ары тетиги сиздер көрүп турган больница. Бүт жака ыңгайлуу жердеги дагы бир үй сатыкка коюлуп жатат. Айтыңызчы таксыр, бул жагынан барата коесуз. Тетиги жактан. Бул жагынан койсо болот, мына жагынан. А, кааласа бул жагына көчөдөн койсо болот. Эки көчөгө тең удобный. Жакшы. Сонун. Жердин границасы кайсыл жерден бүтөт? Тетиги фундаментке жетпейт окшойт менимче. Фундаментке жетпейт, фундаментке бир 5 метр бере керек. А, бул жагы те агород. Агородко чейин, сетканын ортосуна чейин. А, жакшы. Бул дагы сизге карайбы? Жок. А, те коңшуга. Жакшы. Биз үйдүн алдыңкы бөлүгүнө өттүк. Бул үйдүн алдыңкы көрүнүшү көрүп турганыңыздардай капталында 2 терезе, ал эми прихожкада дагы бир терезе, тетиги зал, кухняда дагы бир терезе. Алдыңкы бөлүгүнө мына мындай кылып агабыз өзгөчө стилде жабып, мына мындай кылып крышаны дагы сапаттуу чиникелер менен каптап коюптур.
Айтыңыз аға, ұзын турасы қанша үйден? Наркы қапталы 10, арты 10, бұл жағы 8. 8. Ошонда мына ол лестница болып отырған жеріңіз қосылып 10-ға 10 екен. 10 болды. А, жақсы. Үйді соны қылып салып тұрсыз. Біз ішкері кірейік анда. Бұл жерге келешектегі иесі өзі қалағандай лестница қылып алса болады екен анда. Сіздер көріп жатқан жер, қаласаңыздар бұл жағынан, қаласаңыздар бұл алдынан лестница қылып ішкері шықсаңыздар болады. Қаласаңыздар кішінекей временка қылып жасап алсаңыздар дағы ыңғайлы жер екен. Жыраштарыны саснадан қылдыңыз ба? Сасна. Бүт бары сасна. Жаңы ғана жабылған, қараңыздар. Тетігі жағында жыраштардың, мықтардың қандай тұрғанын көрсеңіздер болады. Ешік ұшыл жерден болады. Главный ход. Қанша комнат бұл үйіңізде, айтыңызшы? 4 комнат. 4 комнат. Душ, пуш, бүт бары ішінде. Ооо. А, жақсы. Анда ішкері кірелі біз. İçkeri girgeninizdir de hele bu yer koridor oxşayır bu yeriniz. Evet, evet. Uzun turası kaç olup kalat? Uzun turası 2'ye jetpey oxşayır mıyım ki? Yok 1.8'ye 6. Ha, turası 1.8, alem uzunu 6. 6 metre. Koridordan büt komnatalarga girip geçse bolat eken. Bolat, aynen. Jakşı. Bu jağında 2 komnata, sizler görüp durduğun tuştağı komnata bu duşavaya okşaydı. Duşavaya. Art jağına tetikinde gıl forçka kadağın mesle koyup koyup tursuz. Hmm. Alemi bu jağı spalni, bu jağınız? Kuhne. Kuhne. Ana çoğu görevle biz. Salt tuğlayı biz 10 kaptalan başladık. 10 kaburulgan da ile bu jağınız kanday komnata olup kalat ışın dağı? Spalni. Spalni. Ha, kalasanızları çoğundorgo, detski yılsa olat. Eki терезе спальнийде бул жагы алдыны ал эми бул капталын караган эки терезеге место дагын коюп коюптур. Андан аркы бөлмөгө кирелибиз. Бул жагыңыз кандай бөлмө болуп калды ага? Бул жакты элем каласа, ошо детский каласа. А, эки комната спальни. А, жакшы. Бул жагында бир терезе, узун турасы. Узун турасы канча болуп калат ага? 3.30'a 3.70. Ha, turası 3.30, uzunu 3.70. İki komnatanız teng okşaydı. Spanyalarınız. Jakşı. Andan arkı bölüke girelim biz. Bu canınız duşavaya. Benimçe 2'ye 2 carım okşaydı. 1.8'ye 2. Ha, 1.8'ye 2. Dedik ki sizler gördüğünüz fortuşka, duşka koyulgan atayın. Çesme poistarı bu canından koyulup, taşlamayları taşlalıp, büt bağrı cayında. Taşlamayı da kaçadan taşladınız? Alıstığı, cakındığı. 60'dan. 60'tan. Taşlamayızdan sasna mı? Sasna. Bari. Sasna. Aa, jakşı. Üstünü kalasa, mansart kılsa dağın bolat okşaydı. Bolat. Sonun kılıp cevap tırsız. Jakşı. Ondan geyinki komnatağa girelim biz. Bu canınız kanday komnata olup kaldı? Yak, zal. Zal. Çoğunluken bu canınız ha? Bu canında zaldın artında bir terize. Alemi uzun turasını ayda kettiniz. 4.8'ge 3.70. 4.8'ge 3.70 uzun turası. Oo. Jakşı. Genen eken. Ыңғайлы чак, чакан зал. Анан аркы комнатага кирелибиз. А, бул үйүңүздө подвал да кылгансыз. Подвал. Бул жак подвал, подвал менен болот, кухня, алдына ошо топка кылайын деген. А, бул жер кухняга. Алдыны монолит кылып каласа, жыгач менен жапса болот. Өздөрү каалагандай кылып келечекте кесе. Жакшы. Узун турасы канча болуп калат? 4.30'a 3.50. 4.30'a 3.50. Tetik eşikin üstünde çesme poist koyup zor kılan eken. Ne gizice? Ingaylı. Ha. Jakşı. Fundamentin bu artkı bölüğü görüp çatastar. 2 metrge jakın alemi aldı. 1 metre olup koyulgan. Kuhnyanın aldınkı kaptalında oş alay terezesini yolunu karagan bir tereze turat. Taşlamayların artı ayttık. Üstünü ayttık. İçki bölüğünü büt barını ayttık. Biz sırtka çalan da. Biz üydün sırtkı bölgüne çıktık. Ardaktuğu teskalardın görmandarı. Aytınız size mi? Aga. Üydün dokumentleri kanday? Dokumentte kızıl kitabı var. Bar dokumentalni. Bar cayında. Cayında. Jakşı. Bu yerde su, svet, yol, balabakça, mektep kanday? Su... Su guduktan çıkart. Varlı guduktan çıkart. Ha, bu yerde guduktan ile kazıp çıkarışat. Kaça metreden çıkart? 23 metreden de koşunağız çıkardan. Ha, koşunağız 23 metreden yerden ile kazıp çıkardı özü. Artezyan su. Жакшы. Агын суудан дагы проблема жок экен анда. Светтер келген тетиги мамычалары көрүп жатасыздар. Бүт баары пландын негизинде. Жолдорго шагалдар төгүлүп, мына ушул үйгө чейин сиздер каалагандай кышы жазы келсеңиздер болот. Үй негизи ош алай трассасынын боюнда
Бул сиздер көргөн Баш булактын жолдун боюндагы мечит жана айткандар сизге айткан сиздер көрүп турган бул имарат орус мектеп, ал эми буга жанаша дагы кыргыз мектеп дагы бар. Бүт бардык жака ыңгайлуу болгон жерде дагы бир кенен салынган үй сатка коюлуп жатат. Айтыңызчы ага, үйдүн баасыны канча деп жатасыз? Баасын 24. 24 000 доллар. Кеми болобу? Болот. Жакшы эле түшүп бересизби реалдык клиенттерге? Ооба. Жакшы уктуңуздар. Үйдүн баасы 24 000 доллар. Кеми бар дейт. Реалдык клиенттерге түшүп берем дейт. Срочно сиздер көрүп турган мыкты сапаттуу салынган мына ушул үй сатка коюлуп жатат. Төмөндөгү экрандагы номерлерге чала бересиздер. Анда мен сиздер менен коштошом. Амандыкта жолугушканча.